Аял киши өспүрүмдү мыкаачылык менен өлтүргөн аял өмүр бою эркинен ажыратылды. Бул тууралуу казак басылмалары жазып чыкты. Мектепке 6-класстын окуучусу өткөн жылдын декабрь айында мектептен чыккан бойдон үйүнө кайтып барган эмес. Небересине сарсанаа болгон чоң энеси милицияга кайрылып, небереси 1 суткадан бери дайынсыз экенин билдирген. Тыкыр издөөдөн бир нече күндөн кийин баланын мыкаачылык менен өлтүрүлгөн сөөгү шаардын четиндеги дачалардан алыс эмес жолдун жээгинен табылган. Кийинчерээк баланын өлүмүнө өгөй апасы шектүү болуп кармалат. Сурак учурунда аял күйөөсүнө өчөшүп кылганын, анын жашоосунда өгөй баласы менен кайненеси тоскоол жаратып келгенин айткан. Бул өлүм жыттанган план эбак даяр болуп, аны өзүнүн уулу жана кызынын жардамы менен ишке ашканын билдирген. Дагы бир аз күндөн кийин кайненеси да тиги жайга узатууну көздөп жүргөнүн мойнуна алган. Аялдын уулу менен кызы өспүрүм мектептен чыккан учурда шаардын четиндеги дачаларга коркутуп алып кетишкен. Алдын ала даярдалган бош үйдө баланы каалагандай сабап, кескилеп, тирүүлөй кыйнап жатып өлтүрүшкөн. Качан милициялар издеп баштаганда гана баланын сөөгүн талаага алып барып ыргытып ийишкен. Милиция кызматкерлери аялдан шектенип кармап кетпегенде кайненесин да өлтүрүүгө жетишмектигин сурак учурунда айткан.